Алгач эл өкүлдөрү Жалпак Таш айыл өкмөтүндөгү Кысык Алма айылына барып, жергиликтүү тургундар менен жолугуп, алардын койгон маселелерин угушту. Жергиликтүүлөр айылдын 1 чакырым 200 метр жолуна бир кат асфальт төшөлүп жатканын айтып, жолдун мөөнөтүнүн мурда керектен чыкпашы үчүн дагы бир кат асфальт төшөө зарылдыгын, ага 11 миллион сом керектигин айтышты. Ал эми эл өкүлдөрү аталган маселе боюнча тиешелүү кызматтарга кайрылып, кийинки жылдын бюджетине киргизүүгө аракет кыларын айтышты. Мындан сырткары эл өкүлдөрү Курбуташ айылындагы көпүрөнүн абалы менен таанышты. Айылдын жашоочуларын район борбору менен байланыштырган жалгыз көпүрө жаан жаган сайын жарактан чыгып, азыркы тапта кооптуу абалда. 2017-жылы Өзгөн районунун Жалпак Таш айыл өкмөтүндө болгон жер көчкүдөн улам мен артта турган көпүрөнү ушул көчкү астында калган. Андан кийин убактылуу пайдалануу үчүн бул чарбалуу көпүрө курушкан. Бирок азыркы күндө дагы ушул эртең кышкысын жаан чачын күчөсө бул көпүрөнү суу алып кетүү коркунучу бар. Андыктан жергиликтүү тургундардын бирден бир суранычы бар. Бул көпүрөнү убактылуу ушул суу алып кетпөөгө ушул атайын чыдай турган кылып оңдоп берүү. Эң негизги проблема бул жерге акча бөлүнгөн эле, ошол сапаттуу жасалган эмес. Азыр дагы мына жергиликтүү жанагы жол транспорттун жергиликтүү өкүлү дагы жакшы жооп бере албай атат да. Себеби дегенде ушул жер жаан жаганда же болбосо азыр утурумдук болгондо дагы бир жакшы мындай чоң труба алып келиш керек дагы, коюш керек. Бирок ошону дагы жасабай атышат. Анан текшерип ошону жасагыла деп себеби дегенде акча бөлүнгөн, чынын айткандачы. Эми жаңы көпүрө курганга чейин азыр утурумдук жакшылап туруш керек да, мына жерде жолду кеңейтиш керек. Ал эми тийиштүү адистер эл өкүлдөрү берген тапшырманы аткарып, жергиликтүү тургундардын бул көйгөйүн чечебиз дешет. Убактылуу азыр көпүрөнүн турбаларын кеңейтип чоңураак коюшка аракет кылабыз. Бул жерге 18 метрлик көпүрө салыш керек. Ошол көпүрөнү биз планга киргизип 2020-жылга долбоорун түздүрүп, 2020-жылы бюджеттен акча бөлүнүп калса, ошону салайлы. Муну салып берсек, элдердин бир чоң көйгөйү чечилип калат. Мындан кийин депутаттар ошол эле айыл өкмөттөгү мектептин курулушу менен таанышты. Бул билим уясынын курулушу 2014-жылы башталган. Тендердик баасы 32 миллион сомду түзөт. Бүгүнкү күндө курулуш иштерине 19 миллион сом бөлүнүп, жумуштар аткарылды. Аталган мектептин курулушу бүтүп калса, учурда авариялык абалда окуп жаткан Кысык Алма орто мектебинин 200дөн ашуун окуучусу жаңы имараттуу болуп калышат. Ал эми бул суу кампасы Өзгөн районунун Кароол айыл өкмөтүнө караган бир нече айылдарды таза суу менен камсыздоо максатында салына баштаган. 2017-жылы курулушу башталган бул жайга республикалык бюджеттен 19 миллион сом каражатта бөлүнгөн. Бирок былтыр пайдаланууга берилет деген суу кампасы азыркы таптада толук ишке кире элек. Ичүүчү суу жеткиликтүү айылга жетпей атат да. Анан булардын иши бүт жасаган иштери чала. Тиешелүү нормадагы документтерин өздөрү алып барбай туруп эле башка ишканаларга эле оодарып салып атат булар. Ошону менен азыркы күнү мына таза суу боюнча 3 айылда тең проблема бар. Мына биздин Шерал айылынын ошо башынан чыгат насосу бүгүнкү күндө трансформаторду койгон менен бирок электричествону улай элек. Башка населенияга кеткен трансформатор кулап, ошодон нагрузка пайда болот орто жолдо. Үзгүлтүккө учурайт. 2 күндүн биринде күйөт нагрузка келип. Ошону менен азыр суу көйгөйү дагы эле чечиле келет да бизде. Мындан кабардар болгон эл өкүлдөрү курулуш иштерин сапатсыз кылган жеке компания өкүлдөрүн сынга алып, 3 жылдан бери таза суусуз олтурган 3 айыл тургундардын көйгөйүн тезинен чечүү керектигин айтышты. Баарын качественно жасасаңар, жебей акчанычы өзүңөргө присваивать этпей, баары бүтмөк, ошол элдин акчасы, балдардын ден соолугу эчтекебин жасабай. Азыр эмне жумуш калды, эмне бүтүрбөй атасыңар? Азыр бул жактан ограждениясы кичине калган, аны проект өзгөрүп, проект өзгөрүп атпайбы? Биз эми самовольно эч нерсе кыла албайт экенбиз. Проекттин разрешение алып, аны буттан утверждать этмейинче биз жөн эле нерсе кыла албайбыз. 3 жыл. Уят эмеспи, акчаны алып алыпчы. Канча адам күтүп атат? Сен камалып кетесиңер. Мындагы негизги көйгөй куруучуларга барып такалат. Жумуштар сапатсыз жүргөндүктөн таза суу берүү үзгүлтүккө учурап турат. Андыктан курулуш иштерин аткарган компанияга 1 апта ичинде баарын сапаттуу кылып оңдоп берүү тапшырмасы берилди. Ал эми бул суу кампасы аркылуу Кароол айыл өкмөтүнүн Ынтымак айылына таза суу берилет. Курулуш иштерине республикалык бюджеттен 35 миллион сом каражаты бөлүнүп пайдаланууга берилген. Бирок айыл тургундарынын сүйүнүчү көпкө узабай таза суу көйгөйү кайра эле жаралган. Ал эми курулуш компания өкүлдөрү качан гана текшерүү келген кезде таза сууну үзгүлтүксүз берип, текшерүү кеткенде мурдагы абал кайталанат дейт тургундар. Булар проектиде чыйганда бунун алыстыгына карабастан чыйылгандагы насостагы слабыйраак болгон турбаларда индикатор болгон да. Ошо менен азыр мотордун күчтүүлүгүнөн сууну берет. Жарылып, ажадан текшерсе дагы бирок жеткирет аз-маздан, бирок ток кетип атпайбы.
айтышты азыр 100 мың 100 канча мың болчу кылсат. Иш кылса бул жерде мен азыр айттым, бул жерде ошо көмгөн турбанын баарысын ачып туруп, кайрадан башка турбаны көмүш керек, ошондо гана бул маселе чечилет. Аталган маселенин да кышка чейин жоюу тапшырмасы берилди. Ал эми Жогорку Кеңештин депутаттары жана тиешелүү кызматтардын жетекчилери менен биргеликте Өзгөн районунун тургундары менен жолугуп, алардын көйгөйлөрүн угушту. Бардык айыл өкмөттөр, анан ушул суу, жол, анан курулуштар боюнча бардык маселелердин каттарын көтөрүп келиптир. Бардыгы эле ошол бүтпөй жаткан мектептер, Өзгөн району боюнча канча мектеп бар экенин эсептеп чыктык. Анан эң биринчи мындай бардык жардамыбызды ошол бүтпөй жаткан, аз калган 10%, 5%, 20% калган мектептерди бүтүрүшүбүз керек. Анан подрядчиктер менен дагы өзүнчө мындай сүйлөшүп алдык. Бардыгы биз атайын бүгүнкү жолугушууга ар бир министрликтин өкүлүн алып келдик. Ошо суроолорду берип алышсын, өздөрүнө жооп алышсын деп. Эл өкүлдөрү элдин койгон талаптарын мамлекет колдон келишинче көзөмөлгө алып жатканын белгилеп, шайлоочуларынын көйгөйлөрүн чечүү өкмөттүн тиешелүү өкүлдөрүнө тапшырылды. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош. Бүгүн дагы жолугушуп отурабыз. Бүгүн биз